6 балага лайыкташтырылган нариселерди жандандыруу бөлүмүндө нур жылуулугун берүүчү аппараттардын бирөөсү да бош эмес. Ымыркайлардын айына жетпей же оору менен төрөлүүсүнө эң биринчи эненин ден соолугунун начардыгы себеп болууда. Мындай учурлар мигрант аялдарда көп кездешет. Неден ушундай балдардын саны жылдан жылга көбөйүүдө? Көбөйгөн себеби бизде основном Россиядан келген аялдар, ал жакта убагында учетко турушпайт, текшерилишпейт. Аялдардын ден соолугунун начар болушуна эң биринчи социалдык абал себеп болууда. Аскандуулук жана кан басымынын туруксуздугунан улам дарыгерлер баланы мөөнөтүнөн эрте төрөтүп алууга мажбур. Ошондой эле инфекциянын көбөйүшүнөн ымыркайлар тубаса жүрөк кемтиги менен туулушат. Мындай анализдер жакшы чыкпай калып, бул жака жиберишкенден келдим. Бул жака келип, ушул жерден төрөтүп алышты. Эрте эле өздөрү эме кылып дары коюп, жакшы карашты, ушу давление менен төрөдү. Министерство здравоохранения. Мындай орчундуу көйгөйдүн алдын алуу максатында саламаттыкты сактоо министрлиги дарыгерлер үчүн атайын окуу курстарын өткөрүүдө. Түштүк облустарынын анестезиологдору Ташкенттен келген кесиптештер менен тажрыйба алмашууда. Кээде чоң сурокто келип төрөлүшүнүн себеби бул аялдардын миграциясына байланыштуу деп айтсак болот, же дарыгерге убагында көрүнбөгөндүктөн, УЗИ изилдөөдөн убагында өтпөгөндүктөн. Дарыгерлер болочок энелерге өз убагында каттоого алынып, дарыгердин көзөмөлүндө болууга үндөшөт. Дени сак баланын төрөлүүсү эң биринчи эненин ден соолугу менен байланыштуу экендигин эскертишет. Актылек Гүлжигит кызы, Акжол Айбашев, Коомдук 1 канал, Ош облусу.